Ассалому алейкум, достор! Амансыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Лондондон баарыңыздарга чоң салам. Мурдагы видеолорумда айткандай эле, бүгүн дагы Лондондун жумуштары боюнча болмокчу. Оңоюраак жумуштарды көргөзүп берчи деп сурангандар көп болгондуктан, бүгүн дагы оңоюраак жумуштарды таап, сиздерге көргөзүп бергенге аракет кылам, достор. Бүгүн барчу жумушубуз, достор, солнечный панель установка кылып бер деди. Ошону барып установка кылып беришим керек. Өзүм билбейм, чынында интернеттен карап көрсөм, оңой эле экен вроде бы. Ушинтип азыр барып установка кылып берген атам. Кыскараак эле болмокчу видеом, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Акырында канча сом иштедим, бүт айтып бергенге аракет кылам, достор, кандай кыйындыктары болду. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Так, достор, мына крышада жүрөбүз, коюп баштадык азыр. Так, бирөөсүн коюп бүттүк, достор. Могу азыр дагы экөө калды, буяка коебуз ушуларды. Бүгүнкүгө задачабыз ушул үч панель. Так, ылдыйдан бүт даярдап берип атат, мен бул жактан болсо катырып коюп атам. Страховкасы жок эле жүрөм. Мына бирөөсү бүттү, азыр экөө эле калды. Так, ар бирин бир сааттан коюп атабыз. Так, ылдыйдан мага алып берип атат мындай кылып. Азыр бирөөсүн коюп бүттүм, страховкасы жок эле жүрөм. Мына мояка орнотуш керек экен да экөөнүн дагы, ушул жака, мояка эле болду. Элдерди түшүнүш кыйын: 1 миллионго үй алып, солнечный батарея коюп, электроэнергиядан эконом кылам деп атыптыр да. Эми ушулчу түшүнүксүз. Бизге акчасын берсе болду да, кыла беребиз. Так, бул мындай болуп эле, ушинтип эле катырылып калат экен булчу. Могу биринчисин установить эттик, азыр экинчисини подключение кылабыз. Буга бири бирине эле подключение кылып коебуз, болду. Вот. Так, акырындап орнотуп баштадык, достор. Экинчиси дагы бүтүп калды. Монтип эле мындай креплениялар менен коюлуп кете берет экен. Анан могу ар бир эмени бири бирине подключать этип эле кете беребиз да. Оңой эле экен, в принципе. Кое аласыңбы деди эле, кое алам деп эле, бир эле көрүп алсам болду деп эле келгем да, оңой эле экен. Так, мына азыр Лондондун четиндемин өзүм, тихий район экен да өзүчө. Булар жаман мындай патриот келет экен, желектерди илишип алып, жакшы район экен. Так, мына, достор, коюп бүттүк. Оңой көрүнгөн, бирок бир аз кыйыныраак экен, майда чүйдөлөрү көбүрөөк экен да. Бүттүк, азыр мына кетип атабыз. Азыр бул жерден отуруп жакшы айтып берем силерге, бул азыр канча берет экен мага. Саат 3 болуп калыптыр, 3кө чейин иштеппиз. Так, достор, мына азыр жумушту бүтүп, жана ошо 3кө чейин иштегенмин. 3 солнечный панель койдук общий. Единственное, что мына колдорум бир аз краска герметик болуп калды. Эч кандай кыйын жери деле болгон жок, достор. Барып эле ошол ютубтан, интернеттен көрүп эле, обычно эле коюп койдум. Ну, салыштырмалап айтсам, берки чоң жумуштарга караганда же кафель сафель койгонго караганда алда кайда оңой да жумуштарычы. Азыр именно бүгүн көргөзүп берген жумуш сиздерге ошол сиздердин суранычыңыздар менен болду. Именно кандай стройканын да мындай оңоюраак түрлөрү барбы деп көптөр суранышкан, ошондуктан атайын чыгарып бердим, достор. Ушундай жумуштарды деле кылсаңыздар болот экен. Мына фактически өзүм көргөзүп бердим. Анан жумуштун бир чети оңой, анан кандай десем, кичине ойлонуш керек экен да, ошол эле. Анан мындай баш оорутмай бир аз бар экен майда чүйдө жактарычы. Анан биринчиси оңой жумуш, экинчиси еще эртерээк бүтөт, анан үчүнчүсү акчасы да жакшы да. Азыр сиздерге айтсам, мына, например, көргөзүп деле берейин, 160 фунт иштедим. Бул курс жөнүндө айта кетсем, бул 15 000 сомдун тегерегинде болот да. Башка жумуштарда иштесеңиздер, максимум там, айтайлы, разнорабочийде иштесеңиздер, 100 фунт ушундай эле иштейсиздер да. А биякта уже расценка дагы башка кетип атат, иштегениңиздер дагы башка. Ну, кыскасы, ушундай жумуштарды тапса болот экен, кылса болот экен. Сиздер дагы, главное, что мындай кыла аласыңбы десе, ооба деп туруп эле кылып кете бериш керек. Эч кандай кыйынчылыктар деле жок экен. Ну, интернеттен көрүп, ушундай эмелерден көрүп кылса болот экен. Дагы айта кетчү нерсе, достор, дагы сиздерге кандай жумуштарды көргөзүп берейин. Бул жакта азыркы барган жумушума деле эч кандай документтин кереги жок, достор, өзүңүздөр билсеңиздер эле болду. Дагы комментарийге жазыңыздар, эмне жумушту көргөзүп берейин. Любой жумушту көргөзүп берүүгө аракет кылам, достор. Сиздер менен бир күн кечке мен, Ильяс Исмаилов, болдум. Кабар Глобал каналына катталып коюңуздар, достор. Баары сиздер үчүн болуп атат, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Биз болсо барып колду жууш керек болуп калды, бензин менен жууса кетсе керек.